Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Саламатсыңарбы? Ден соолугуңар жакшыбы, туугандар? Данияр дагы кандай жаңылык тапты дейсиңер? Даниярдын жаңылыгы ушул, өзүнү кошо тартып атат. И сиздерге сонун бир жаңылык көрсөтөм. Машинаны көрдүңөр, э? Иншалла, баардыгыңарды ушундай сонун машинага жеткирсин, туугандар. Кандай жаңылык дейсиңер? Мен азыр сиздерге бир сонун, элге пайдалуу, жакшы бир жаңылыкты көрсөтөйүн, туугандар. Бул жаңылык өзгө мемлекеттерден келген жаңылык, Китай шаарынан келип атат бизге. Иншалла, баардык элге керектүү буюм болот бул. Мына, көрсөңөр болот, туугандар. Электро скутер, туугандар. Бул жөн эле 220 вольтка ушундай саяп туруп, зарядка кылып туруп, 60 километрга чейин, баягы 60 километр масапа жүрөт, туугандар, бул. Общий мындай грузоподъемности буну 130 килограмм экен, туугандар. 130 килограмм, зарядкасы 7 саатта толук зарядка алат бул батарейкасы. Дагы эмне? Буну азыр мына операторубуз жакыныраактан келсе, мен бунун функциясын көрсөтөм сиздерге. Мына, мынаны ачып көрсөтөйүн. Мына спид табло, спидометр дейтпи? Спидометр баягы машинага окшоп, бул жерде жалаң көрсөтүп турат буну. Батарейкасы канча зарядкага калды? Бир күндүн ичинде жүргөн канча километр жүрсөңүз, ошону дагы километраждын ичинде көрсөтүп турат. Азыр мен сиздерге буну поворотчиктерини, жалаң кандай функция барларын көрсөтөм. Сигналы бар экен өзүнүн, туугандар. Мына, бул жакта көрсөңүз болот. Поворотчик направо, поворотчик налево, туугандар. Зеркало заднего вида бар, туугандар. Баягы артыңызда келип аткан машинаны бемалал көрүп, ыктыяткарлык чарасы деп коелу эми, аккуратность орусчалап айтканда, ушундай аккуратно мингени жардам берет сиздерге. Бул Китайдан келатат, жалаң напрямую заводдон келатат, туугандар. Заводдун өзүнөн келет, биринчи кол. Жалал Абад шаарында биринчи кол сатылып аткан, ушул жерден аласыңар, иншалла. Жалал Абад шаарыны Таш Булак айыл өкмөтүдө жайгашкан бул бала. Бул өзүмдүн тууганымдын бизнеси десе болот. Сонун расцветкаларын көрүп атасыңар, жалаң. Ар кандай түрдүү расцветкалары бар буну. Буну дагы бир жерин айтып өтүп кетейин. Бул таза электроскутер. Таза. Бул зарядка кылып, электроскутер боюнча минесиңер. Бул жакта карасаңыз, мындай модели бар. Бул жанагы электроскутер, батарейкаңыз түгөнүп калса, велосипед кылып дагы айдап кетсеңиз болот. Мына, өзүнүн педали бар. Баягы манзилге жете албай калсаңар, батарейкаңар түгөнүп калса, велосипеддей секин барып жетип алсаңар болот, туугандар. Баасыга келсек, баасы арзан. Бемалал интернет боюнча тармактарына карап, бааларын билсеңер болот. Бул балдарды баасы 39 миң сомдон сатылып атат. Иншалла. 39 миң сом электроскутер. Кичине айырмасы бар. Кандай айырма десеңер, мындай каскасыны кошо алам десеңер, 40 миң сом болот баасы. 40 миң сомго каска, электроскутер, подзарядка, полный комплектациясы менен аласыңар, иншалла, туугандар. Видеобуз баягы керектүү жаккан болсо, сиздерден сураныч, видеобузга аябай лайк кнопканы басып койсоңуздар. Каналыбызга катталбагандар каналга катталып койгула, туугандар. Поддержкаңар керек. Бул өзүм биринчи видеом кылып атам ушундай бир контент боюнча. Бул иншалла, мындан кийин Жалал Абад боюнча болуп аткан баардык жаңылык, мындай IT жаңылыктар, ушундай продвижениелерди жалаң тапып, сиздерге тартып, сонун маалымат кылып калтырып кетем деген үмүттө ишти баштадым, туугандар. Колдоп тургула бизи, иншалла, жакшы контенттерди жеткирип берелик, эл журтка пайдалуу контенттер болсун, туугандар. Лайк коюп, аманда болгула, тынч болгула, туугандар. Өзгө журтта жүргөндөр, иштериңерге ийгилик, Аллахымга аманатсыңар, ошо баягы мусапырда жүргөн элдер.